Салам кыздар, кутман таң. Бизде азыр мындай ушу каталог жүрүп жатат. Бул каталогдо аябай сонун грандиозный деп койсок болот, акция жүрүп жатат да. 1000 сом дегенчи. Бул ушул акцияны чыгарганда фаберлик мен таң калдым да. 1000 сом, 3000 сом заказ кылсаң дейт, 1000 сомун компания төлөп берип атат туурабы. Дагы ага плюс 20% скидка дагы берип атат да. Ошондо получается 3000 сомдук товарды биз 1350 сомдун тегерегинде гана төлөп алат экенбиз да. Анан неге компания ушундай чыгарып атат, банкрот болуп калбайбы экен ушу менен деп таң эле калдым. Мен ушунчалык щедрый да биздин компаниячы, ушу элдер ушуга жазылып таза продукция колдонсун деп элдерди ойлоп өзүнө бул ушул акцияны чыгарганда өзүнө пайда деле калбаса керек деп ойлойм да. Ошо элдерди ойлогон үчүн ушундай акциялар чыгарып атат деп ойлойм да менчи. Анан дагы кечээ бир сонун нерсе болду мендечи. Менде үйдө мындай скраптардан экөөчөн апарып койгонмун. Анан мындай смузилер дагы бар. Мындай молочко эмелер дагы бар менде ваннамда турат да. Анан күйөөм кирип алып, жини келет, кирип алып, мындай бир нерселерди толтуруп коесуң ваннага. Өзүнүн битте шампунь бар да, анан ал шампуньду дагы фаберликтин иштеткиси келбейт да, кыжыры келе берет да. Неме чачым майланып кетет экен, менин чачыма көбүрүп айтат. Мага head and shoulders алып берет, head and shoulders менен жууйт чачынчы. Анан баягындай эркектерде ушундай неме болот экен да. Бир нерсеге аялдар кызыгып ошол нерсени кылсак, ошол нерсеге эрлерибиздин отвращениясы какой-то бир нар жактан мээсинде подсознательно ошого тескери неме калыптанып калган да булардачы. Ошол нерсе менин күйөөмдө дагы күч да азырчы. Анан ушул нерселерди көрсө кыжыры келип, жини келип, бир нерселерди толтуруп аласың, түшүнбөйм эмне аракеттер булар, сасык дейт дагычы. Анан кийин жиним келип унчукпадым. Кечинде өзүм ваннага кирип жуунуп алайын деп. Анан бакы бизге аялдарга негизи кичине эле нерсе бул бакыт тартуулайт экен да. Кичине жакшы сөз, ошол нерсе, кичине нерсени эме кылсак эле биз өзүбүздү бактылуу сезет экенбиз да. Анан ушул нерсени мен кечээ ваннада отуруп алып өзүнчө неме кылдым да, жуунуп бүткөндөн кийин бул скраб аябай сонун, жыты дагы сонун да, аромат терапия болот да өзүнчө элечи. После этот пилинг кыласың го, кылгандан кийин анан бул нерсени алып туруп шыбасаң денеңечи полный бар жоюма шыбап койгондон ваннанын ичи сонун жыттанат да. Бул жерде малина, анан кусок баягы малинаны эзип туруп эме кылгандай эле ичинде майда скраб берүүчү нерселер дагы бар да, частичкаларчы. Бул баягы майдалаганда, уруктарды майдалаганда ошонун майдасы да. Анан экологически чистый бул. Азыр өткөндө телевизордон да айтып атат го, баягы скрабтарда мына майда болот го скрабтар. Ошол нерселер булар баягындай химический бир нерселердин калдыктарын аралаштырып туруп жасашат экен да көбүнчөчү. Анан баягы өтө майда болгондуктан баягы канализацияга келип баргандан кийин баягы канализациядан кеткен нерселерди нар жакта тазалап чыгарып тургандан кийин бөлөк кылып суусун таза сууга кошот да. Ошондо ошо фильтрлерден өтүп кетет экен да ушул скрабтын майдаларычы. Анан ал суу барып деңиздерге, немелерге куюлат да, дарыяларга кошулганда көп балыктар баягы өлүп атыптыр да. Кийин ошону текшерип көрсө, экологдор ошол скрабтардын немелерин, частичкалары, майдалары чыгаттыр да балыктардын ичиненчи. Ошого азыр ошого тыюу салып жатат экен да, скрабтарды чыгарбагыла, же болбосо ошо зыяны жок нерселерден чыгарууга депчи. Как раз ошол нерсе биздин скрабтарда бар да. Мындай өрүктүн данагинин майдасы, сөөгү кадимкидей эле сөөгүтөрүн майдалары кошулганда бул жердечи экологически чистый, зыяны жок. Анан кийин айтып атам го, жыты дагы сонун. Баягыны сыйпагандан кийин өзүнчө эле бир сонун жыт келет да. Анан жыттап күйөөм баягы айткандарын эстеп кеттим да, сасыган десе, анан өзүң сасыктап коем ичимечи. Анан ошол нерсени эмегандан кийин койгондон кийин бул өзүнчө эле настроениең көтөрүлүп, сонун мындай эффектисин какой-то берет да. Анан кийин баягыны жуугандан кийин денеңе сразу билинет экен, жумшак, шелк болуп денеңчи. Өзүңчө эле өзүң жакшы көрүп калат экенсиң да, ушунчалык жакшы көрөсүң өзүңчү. Ушул нерселерди колдонгондон кийин көрүңөр кыздар, оказывается бизге ушундай эле, бул болбосо 130 эле нерсе, 130 сомдук эле нерсе да. Бизге канчалык чоң бакыт тартуулайт бул нерсечи. Анан өзүң сүйүп, өзүң жакшы настроениең сразу көтөрүлүп, ваннадан чыккандан кийин темеле тоону тамкырып тургандай бир ушундай эме келет да. Настроениең көтөрүлгөндө, когда айттым өткөндө сабакта дагы настроение жакшы болгондо адамга жакшы ойлор, идеялар келет. Анан ошол нерселерди коркпостон кылып баштайсың да, өзүңчө эле мындай күч пайда болот бияктачы. Анан когда настроениең жок болуп, бир стресс болгондо, конечно, көмүлүп жатасың, светтерди дагы өчүрөсүң, анектерди капкараңгы кылып аласың го.
бул нерсе мисалы үчүн ушул нерселер жок кылыш үчүн ушундай эле бизге элементарный арзан кичинекей нерселер бир аялдарга керек экен да бизгечи. Ошон үчүн кыздар өзүңөрдөн аянбагыла да, өзүңөрдөн эч качан мындай особенно мелочь мындай нерселерден өзүңөрдү аянбай эле алып туруп колдонуп иштетип көргүлө, кандай өзүңөргө приятный болот. Мисалы үчүн мага бул нерсени коюп чыккандан кийин сөзсүз мындай суфлелер бар, денелерге сыйпай турган. Буну коюп алсаң кечке чейин өзүң сонун жыттанып баягы колдоруң, денелериң жаш баланын колундай болуп кечинде жатканда дагы өзүң карабасаң приятный, күйөөңөргө деле приятный болот да. Ошон үчүн кыздар өзүңөрдөн эч качан аянбагыла, ушул нерселерди алып, эми бул нерседен да башка нерселер да көп биздечи, фаберликте өтө арзан, качествосу да жакшы. Тем более азыр мындай 1000 сом акция болуп атканда, сиңдилериңерди, эжелериңерди, тууган уруктарыңардын баарын айтып туруп таза продукцияга жаздырганга аракет кылгыла. Анан да мен да акция чыгарып койгонмун. 100 балдан силер байкы набор, күмүш набор ойнотконго катышканга укук аласыңар деп. Ушул акция менен силер 100 бал эмес, даже 300-400 бал жаап таштасаңар болот. Анан дагы бир жаңы акция чыгат кыздар. Кийин ушул каталогдо 6%ка чыкса пылесос. Пылесос бул менин структурама, жеке менин өзүм атымдан пылесос кийин 9%ка чыкса пылесос алат. 6 деп адашып кеттим. 9%-те пылесос бул подарок коюлат.